областық қазиятқа сұныш бердіңіздер, бір оғандан келе республикалық штаб намаздарды, жұма намаздарды оқуға тыю салды, ған чечімін шығарды да. Анан сіздер азығандай қылып отастар, жұма намаздарға тыю салынды ой, че сұныш беріп, алардан қандай жоқ болады деп күтіп отырастар ба? Жоқ, біз бұл Ош шаарында бізден бір апта мұрын эле сунуш берип, Ош шаардык казыят менен ошол жума намаздар тыюу эмес, эми убактылуу мечиттерде окутканды токтотуу деп айталы. Эми жума намазды ким тыймак эле тыя албайт да. Үйдө деле окуй берсе болот да. Ошондой болгондо бул мечиттерде окууну токтотуу убактылуу деп. Анан Ош шаарында токтоп атса биздин Кара Суу Ошунун тегерегинде мечиттин баарында толуп кетет да, элдин баары айтып атат деп. Биз дагы мындай ошого жооп катары областтык казыятка сунуш бергенбиз. Карап көрүңүздөр десек, алар дагы туура көрүп, ар бир имамдарга өзлөрүнүн чечимин сунушташкан. Ошол жергиликтүү бийлик менен биргеликте иш алып барыңыздар. Анан билесиздер, республикалык муфтияттан дагы чечим кабыл алышып, кээ бир мечиттерди, кээ бир медреселерди жанагы обсервацияга, күндүзгү стационарга деп беребиз деп даярдыгын айтышкан да. Ошондуктан андан көрө ошондой элге, калкка жардам болсун деген чечимин кабыл алышып, алар да сунуш берген. Кечээ бизде областта жума намаздар өткөн жок.